Ассалам алейкум, достор, баарыңыздарга салам. Бүгүн 20-декабрь. Бүгүн кыскача сиздерге торговый процессти көргөзүп берейин деп чечтим, баарыңыздарга кереги тийип калар дегенчи. Биринчи очередь биз өзүбүзгө ыңгайлуу ситуация издейбиз. Ситуация издегенден эч эринбейбиз, достор, издей беребиз, кете беребиз. Азыр биз ушул уровеньден, өзүм чийип коюптурмун, ошол уровеньден уровеньге жетип, анан RSIди өйдөрөөк барып жабылса, мен ылдыйга деп сделкамды ылдыйга ачсам болот. Бул уже красный болуп калды. Красный болуп калганда ачпаш керек, анткени уже белгисиз болуп калат да каяка барарычы. Жашыл болсо ачмакмын. Издегенден эч эринбейбиз. Эң ылдыйкы уровеньге келип калган уже бул перекупленностьтон. Ушул жерден биз өйдөгө деп азыр сделка ачабыз, достор, чогуу сиздер менен чогуу. Бүгүн суббота, рынок не то да бүгүнчү. Ошого карабастан сиздерге торговый процессти, торговый обзорду бир көргөзөйүн деп чыгып атканмын. Бир ушул уровеньден уже бул реакция алып атат өйдөгө. Күтүп туралы, балким, ылдый кетип, азыр ылдый кетип өйдөгө жабылса, значит, биз өйдөгө ачабыз. Ошону күтүп туралы, достор. Бул уже болбой калды окшойт, башка сделка карайлы. Убакыт көбүрөөк болуп кетет окшойт, достор, көрүп коюңуздар эринбей. Ситуация издегенге эле убакыт кетип калды, көрдүңүздөр. Ошо нормальный уровень да. Могу эң ылдыйкы жактан өйдөгө деп ачабыз биз азыр. Кеттик анда эмесе догонго, счетубузду даярдап коебуз. Азыр ушул жерден биз өйдөгө ачкан жерден өйдөгө жабылса, биз сиздер менен чогуу 1000 сом тапкан болобуз. А эгер азыр минус болсо, биз могул жерден жашыл зона турбайбы, линиячы, могул жерденчи, ошол жерден ылдый жабылса, биз минус болобуз, догонго киребиз. Ошого чейин күтүп туралы, күтүп турабыз эч эринбей. Кандай болуп жабылар экен? Менин оюмча, кийинки свечадан кетет окшойт өйдөгөчү. Убакыт бар дагы бир, же азыркыдан азыр деле өйдөгө кетип калышы мүмкүн импульс берип. Рынок негизи уверенностьтон турбайт, бул ыктымалдуулук менен торговля кылабыз бул жакта. Азыр биз ушул жерден өйдөгө догон ачабыз сиздер менен чогуу. Догон кеттик, ушул жерден плюс болот. Эгер бул жерден отбивать этпесе, башка жактан ситуация издейбиз, башка валютный парадан. Бул уже неудобный положение болуп калат да, неуверенный положение болуп калат. Бирок RSIдин эң түбүнө келип калганда, бул уже баары бир өйдөгө кетиш керек да. Бул уже рынок чарчады деген сөз да, чарчады деген сөз. Ушул жерден баары бир өйдөгө кетиш керек. Азыр кетпесе дагы, кийинки свечадан кетиши мүмкүн. Догонун даярдап туралы. Ушул жерден кире турган болуп калдык, достор, уже. Же болбосо кирбей да калышыбыз мүмкүн балким, убакыт бар дагы. Сиздер менен чогуу плюс. Мына, көрдүңүздөр, достор.